Рахмат, урматтуу төрага. Урматтуу вице-премьер, айтсаңыз жана өзүңүз айттыңыз, 92 точкада бүгүнкү күндө уран калдыктары бар деп да. Ошону бүгүнкү күндө канча убакытта кандай анализ жүргүзүлүп жатат? Зыяндуулугу, пайдасы боюнча же рекультивация болду, болбогону боюнча. Жыл сайын жүргүзүлөт. Мына мен айтканда 60 өзгөчө кырдаалдар министрлигинин балансында ар биринин бүгүнкү күндөгү состояниясы боюнча мына атайын информация берилип турат. Бул жолго коюлган маселе кайсы бир хвостохранилищеге кандайдыр бир угроза боло турган сөзсүз түрдө атайын чаралар колдонулат. Андан сырткары 32 бүгүнкү күндө действующий жанагы предприятиялардын балансындагы да. Мына Ак түздөгү Карабалтинск комбинаты, Орловск комбинаты деп ушулар алар мына биздин ЭКТК инспекция тарабынан текшерилип турат. Состояниясы ии, ошондой эле өздөрү дагы сөзсүз түрдө жанагы ишин жүргүзүп аткан мезгилде атайын баягы планына жараша иштерин алып барып турат. Маалымат толук кандуу бар бүгүнкү күндө булар боюнча. Сиздин айтууңуз боюнча бүгүнкү күндө коркунуч, зыяндуулук жок. Андай эмес. Мен алардын бүгүнкү күндөгү кандай состояние экени боюнча маалымат бар деп атам да. Анан кийин республикалык бюджеттен бөлүнүп аткан акча каражат ошол 60 хвостохранилищега. Бул только убактылуу иштерди жүргүзүүгө гана жетет. Мына мен билгенден бир жылда 15 миллиондун тегерегиндеги акча бөлүнөт сол менен. Ошол жана арыктарын тазалап, эгер сел каптай турган жер болсо сел келбей турган кылып тозуп туруу маселелери гана чечилет да. Сөзсүз түрдө көпчүлүгүн мунун ичинде көпчүлүгү бүгүнкү күндө рекультивация жүргүзүп кайрадан баягы көөп бүгүнкү күндүн тарабына ылайык келтириш иштери алдыда турат да. Ошолордун кээ бирөө жасалып атат мен айткандай. Мына Минкуштагы көптөн бери биз күтүп отурган жумуш былтыркы жылы башталды. Мына 4 хвостохранилище боюнча эң алардын ичинен коркунучтуусу туюксуудагы хвостохранилище болчу. Көчкү бар болчу ал жерде. Сууну тозуп калса ошол жердеги хвостохранилищенин ичиндеги заттын баардыгы сууга аралашып нарын Ферганск долинага чейин кетип калыш коркунучу бар болчу. Майлуу сууда мына бүгүнкү күндө 23 урановый хвостохранилище бар. Анын 4 перенос болгон. Азыр дагы ТЭОлор жасалып алдында мына проекттин иштери жасалып атат. Шакафтарда бар, сумсарда бар, алардын баардыгында эл аралык каржы институттарынын жардамы менен бүгүнкү күндө иштер жүргүзүлүп жатат да. Кыргыз өкмөтү бүгүнкү күнү мыйзам чегинде иш алып барыш керек да. Жана атам бери сиздердин айтып атканыңыздар жабабыз десе жабабыз, ачабыз десе ачабыз деп атат. Өкмөттүн бир твердо позициясы болуш керек да. Туура. Биринчиден өкмөт баардык тараптын пикирин, акыбалын бүгүнкү күндө эске алыш керек. Эгерде буга чейин берилген кандайдыр бир мыйзамдуу жол менен берилген же болбосо ошол убактагы мыйзам жол берген жол менен берилген кандайдыр бир обязательство болсо даже иностранный гражданин болобу инвестор болобу башка болобу аны дагы кайтаруунун же болбосо ал ишти бүгүнкү күндүн талабына ылайык элдин талабына ылайык жолго коюу үчүн атайын процедура бар да. Бүгүнкү күндө өкмөт ошол процедураны жасап атат, тиешелүү чечимдерди кабыл алды. Мен жана айткандай дагы бир жолу айтайын, бул жерде ошол кызылополду алып айта турган болсок ал жерде иштерди кенди казып алуу иштерин жүргүзүү боюнча ага өкмөт тиешелүү иштерди же болбосо чечимди кабыл алуу үчүн ага убакыт жете элек болчу. Биздин жаратылышыбыздын кооздугуна тазалыгына биз мактанабыз. Туризм өлкөсү деп өстүрүүгө далалат кылып атабыз да. Ошондой эле Швейцарияга салыштырабыз. Биз ошону кармап сактап калыш үчүн өкмөт жана жарандарыбыз баарыбыз ушуга барышыбыз керек да. Барышыбыз керек. Пикириңизге кошулам. Мен да туура деп ойлойм сиздин айтканыңыз. Анан дагы бир суроо. Мына Бакаятада Бостектер аянтынын тагдыры эмне болот? 17 жылга чейин лицензия берилген. Менимче сиз айткандай ал 17 жылга чейин болчу. Азыркы мезгилде лицензия узартылган жок. Жок. Эртеңки күнү эч нерсе болбойт. Акыркы маалымат боюнча тактап айтпайбы? Ооба. Элдер сурап атат ошону. Дарья Улукбекович, аны дагы карап көрөлү, сиз менен дагы кабарлашам. Буга чейин сиздерде толук маалымат болуш керек да, карап көрөбүз, сураштырабыз, сүйлөшөбүз деген болбойт да.
Мыйзам чегине келгенде бүгүнкү күндө ар кимибиз ар кайсы жакта позицияга туруктуу тура албай атпайбыз. Тарел Укбекович, да биз токтом долбоорун дайындадыкпы жогорку кеңештин? Ошону карасаңыз ошол жерге жазылды. Эгерде ошо токтомду биз кабыл алып берсек, жана сиз айтып аткан суроолордун баардыгы чекит коюлат да суроолорго. Өкмөт ошону азыр айтып атат, эгерде кандай кабыл алып берсеңер, биз ошондой жолго барабыз деп. Тактоо иретинде. Рахмат.